Карачыда балатыны жандыруу аземи болуп өттү. Өзүңүздөр байкап тургандай, метри, бийиктиги 27 метр болгон балатыга жалпысынан 2,5 миллион сом кетти. Ал эми шаардык бардык жерлерге, парктарга, эс алуучу жайларга коюлган балатыларга жалпысынан 7 миллион сом коротулду. Быйылкы балаты кандай кооздолду? Биз шаар тургундарынан азыр сурап көрөбүз. Балаты кооз ар түрдүү оюнчуктар менен кооздолуп, балатыга 1000ден ашуун оюнчук илинип, 300дөн ашуун гирлянда тагылган. Бишкек шаарынын мэри Азиз Сурахматов шаар тургундарын келе жаткан майрам менен куттуктады. Саламатсыздарбы, урматтуу шаардыктар, кадырлуу достор. Баарыңыздарды келе жаткан жаңы жылыңыздар менен чын дилимден куттуктайм. Бир аз убакыттан кийин жаңы жылдын керемет салтын улап, балаты шамын жандырабыз. Шам жарыгы бизге жаркын маанай тартуулап, майрамды жакындатат. 2020 жаңы жылдын алдында биз өткөн жылга баа беребиз. Келе жаткан жылга жаңы максаттарды коебуз. Албетте, жаңы жылдан жаңы ийгиликтерди, жаңы жетишкендиктерди күтөбүз. Жакшы тилектерди тилейбиз. Ала тоонун аянтында Карачы, азиз мейман келгендерге жарк этсин биздин башкы балаты. Андемесе даяр болсок кадырман мекендештер, бишкектиктер. Ондон ылдый баарыбыз чогуу санайлы. 5, 4, 3, 2, 1. Bolşavlar bolsun. Bayrağınızlar bilin. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it. 바라고 살다간 스승에 바일란남 웃겨줬사람네 웃음은 날란남 Salam Bishkek barsizlarmi? Kele жаткан жаңы жылыңыздар менен деп сиздер үчүн жүрөк эсет чыгарма. Кулап коюңуздар. Күткөнүм сен, жалгыз таппасканда. Сүйгөнүм сен, бир көрүп чакканда. Сезим мага келди, кайра үмүт берди. Бишкек шаарынын мэринин кеңешчиси Гүл Алмамбетова былтыркы балатын орнотконун айтып, каражатты сарамжалдуу пайдаланылганын айтат. Жаңы жылга Быйыл балатыбыз мурунку эле балатыны койдук. Анткени акчаны туура сарптап, туура үнөмдөп пайдаланыш керек. Балатынын узундугу 27 метр, диаметри 12 метр. Анан кийин балатыбыз тагыраак турсун деп, жакшы турсун деп ичинде бетондук сыйскаларды койдук. Ар бирөөсү 5, ар бирөөсү 2 тоннадан. Анан кийин жабдыгын, жасалгасын кайрадан эле жасадык. Керек болсо оюнчуктардын көбү мурунку былтыркы оюнчуктар. Жаңы жылга чейин шаардын көчөлөрү дагы кооздоло турганын Бишкек жарык ишканасынын башкы инженери Элзар Токтогулов айтты. Бишкек шаарында алапаянтан тышкары ынтымак
ынтымак жаңы салынган паркын колдонду. Аякада балаты тигилди, 15 метрлик балаты тигилди. Чыгыш 5 микрорайонунда аяка 15 метрлик балаты тигилди, кооздолду. Андан тышкары филармонияда 17 метрлик балаты коюлду, тигилди, кооздолду. Баары жакшынакай күйүп атат, иштеп атат. Жаңы жылга чейин дагы кооздойбуз шаарды. Балатынын ачылышына келген тургундар балаты кооз жасалганын айтышып, маанай тартуулаганына кубанып турушат. Борбор жарыктар көбүрөөк болсо керек былтыркыга караганда. Анан таза азырынча көрөбүз. жаңы жылды кандай тосоюн деп пландап жатасыңыз? Быйыл буюрса жаңы жылды жакшы тосоюн деген ойлор бар. Ата энесинин жанында. 31-нде дагы ушунчалык келесиңерби же? Жок, үйдө ата энесинин жанында кичине. Балаты жактыбы? Ооба. Эмнеси менен жакты өзгөчө? Коозугу. Дагы? Чоңдугу менен. Жаңы жылды күтүп атасыңбы? Ооба. Кантип даярданып атасың? Үйдө жасап, даярданып атам, ёлканы жасап. Жакшы эле. Эмнеси Жакшы. өзгөчө былтыркыга салыштырмалуу? Погода да жакшы, семья менен жүрүп кел. Жакшы. Настроение жакшы. Жаңы жыл. Şu momentten пайдаланып, мен да кыргыз элиме, кыргыз жериме, кыргыз элим тынч аман болсун, ден соолукта болушун, жаңы жылда жаңы ийгиликтерди алып келсин. Семьясы менен бактылуу болуп, ынтымактуу болуп көп жашайын. Былтыркыга караганда өзгөчөрөөк десек болот. Дегенде жылда окшошураак болчу, быйыл өзгөчө деп айта алам. Сөйдөнгөндө кооздураак, анан кызыктуураак менимче. Жакшыбы негизи? Ооба, жакшы. Бүгүн кандай маанайлар кандай болуп атат? Негизи кандай дос атасыңар? Маанай жакшы. Буюрса. Атайын көргөн келдиңер. Ооба, атайын көргөн келдик. Жакты, аябай кооз. Эмнеси жакты? Кооздугу менен өзгөчөлүк. Былтыркыдан башкача. Жаңы жылда кандай тосоюн деп пландап жатасыңар? Жаңы жылда буюрса үй бүлө менен чоңуп кандай дейсиз? 31 ушул жерге келесиңерби дагы? 31 билбейм. Жаңы жылга чейин эс алуучу жайларда жана көчөлөрдө мына ушундай кооздуктар менен кооздолот. Ал эми жаңы жыл 31 август күнү кечинде дал ушул жерде концерттик программада жаңы жыл тосулат.